Жаныбар. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү! Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Кыргыз Атадан салам айтабыз. Тактап айтканда, биз Кыргыз Ата айыл өкмөтүнө караштуу Көтөрмө айылында турабыз. Көтөрмө айылынан бүгүнкү чыгарылышта Ак Жол күчтүү ат менен чыкмакчы. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Мына атты көрүп турасыздар. Палбанга лайк болсун, палбандар, чабандездер, саяпкерлер, лайкты басып коюңуздар. Ак Жол бүгүн маалыматты берет. Мына жоон жолпусунан келген кашка ат экен Ак Жол. Ак Жол, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Расул ака. Саламат, Ак Жол, иштер жакшыбы? Бүгүнкү чыгарылышта аттын күчтүүсү чыгат окшойт, жаныбар, а? Жоон жолпусунан келген, бою бийик. Ак Жол, эми көрүүчүлөргө өзүң маалыматты бербейсиңби, айтпайсыңбы, бул жашы кандай болду? Бунун жашы 3 жаш. Бышты. Бышты 3 жаш болгон, 3 жашпы азыр? Бою 1.65. Бою 65, 1.65. Куту колу тап таза. Куту колу тазабы? Айыбы жок, ооба. Бул көкүрөгү жаман кең кожоюн да экен, а? Эч жеринде айыбы жок. Буту колу таза, а? Наракка бурсаң, артыңкы эки туягы экен. Аяк кийин да ата. Сырткы аяктарыбы? Өтө. Торулары үстүнөн кандай эми ат? Аттын үстү тола. Толобу? Любой адам отурса, диванга отургандай болот ака. Мындай тегеретип тартайлычы. Эми породасы кандай болуп калат экен мунун? Породасы ошо Россиядан келген кошуну. Россиядан алып келинген. Аны эмне порода экенин билбейм. Бышты деминип, жүткүнүп турат го. Эми бул улак тууралуу маалыматты айтчы көрүүчүлөргө. Улагы тууралуу былтыры салып көрүп койгонбуз. Бул өзүбүздүн эле ат. Өзүбүздүкү. Өзүбүздүн. Кол бала эле. Кол бала эле ат. Ошо былтыры чабып текшерип койгонбуз. 9 үй жакшы кылып бактык. Азыр эти бар экен, а? Мына тердеп турат. Тишин дагы тартып коеюн. Көргөндөргө неме болбосун. Караңгы болбосун, а, мындай. Пышты таза. 3 жаш экен да. Ошондо жазга, кийинки жылга 4 жаш болот экен жаңасы, э? Жаңасы болот. Бастырчы эми, мындай басыгын байкайлычы анан. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Ак Жолдон 1.65, Россия породасында экен. Жакса, экранда номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Мына көрүп турасыздар. Бул кое бер деп калыптыр го, Ак Жол. Бышты кое бер деп калыптыр го только. Сени бирок көп кыйнабай эле коелу. Өзү эле. Ушундай өзүнүн ден соолугу мына терисинде эле турат уже, а? Ооба, ден соолугу терисинде эле турат. Кулч. Эми былтыры салып көрдүк дедиң улагы тууралуучу кичине. Ооба, ушул жерде така улактарга, торпок улактарга хам салып көргөнбүз. Теке улак, торпок улактарга салынганбы? Ооба, жылоо да барат. Кирип чыгышы жакшы, топко ат турушу. Турушу. Салып үйрөтүп койгонбуз. Ортодо турат. Турат. Балбандар чапчу даяр экен да, Ооба, күчтүү даяр. болуп. Быйыл чапса болот, жемди жеди ат. Ооба, жемди жеди. Кароосу жакшы. Просто азыр семиз аттын аягы да күлүк ака. Жеңилби? Жеңил. Скорость кандай, скорость? Скорость өтө тез ака. Өтө тез. Камчы керекпи же атка? Керек эмеспи? Камчынын кереги жокпу? Мына атты көрдүңүздөр, туугандар, мына ал ордунан жылып токтогондорун байкап турасыздар. Ат бирок тердеп кетти. Эми көрүүчүлөргө өзүң маалыматты айт эми мындай. Маалыматы айтканда ошол. Аттын эч жеринде айыбы жок. Айыбы жок. Ооба. Алган адам күйбөйт. Кудай кааласа, рахмат айтат. Ат ушундай жылоодо барат. Жылоодо жаныбар. Мына көрүп турасыздарбы аттын атырылганын. Оозунда экен да жан, а? Көкүрөктөрү, дене мүчөлөрү аябай келишкен ат экен. Курчтугу кандай эми? Курчтугунда сөз жок. Сөз жокпу? Минип көргөн адам. Бир минип көрүп эле жактырат любой адам. Өтөт курч. Тез. Тездиги тез. Суутуш керек, ооба. Суутуп, жакшы суутуп туруп салыш керек экен. Чоң жыйындарга салса болот экен, 3 жаш. Кудай кааласа. Кличкасы бар, ака. Кайманаты барбы? Кайманаты бар. Жалын деген. Жалын. Курстугунан ушу Жалын деп Өзүнүн койгон. мүнөзүнө каратып эле коюлуп койгонбу? Ооба, мүнөзүнө каратып Жалын деп. 1,65 чыгат, а, бою? Ооба, 1,65 чыгат, ака. Өлчөп ала берет чаккан адам. Мына, көрдүңүздөр, маалыматты уктуңуздар. Ак жол, эми бери бурсаң, баасыны канча дейсиң? Баасын 5500 доллар, ака. 5500 доллар. Кеми болобу? Кеми болот, ака. Кем болот. Ооба, кеми болот. Номериң 12 дагы айтып койсоң. Номерим 0500 менен +996 500 менен 33 33 00 00 91. 91 номерине Ак жолго байланыша бересиздер. Экранга дагы жазып койдук. Бир ынтылган эле кепкаң түшүп калып атат го бу да. Мынакей, аттын маалыматын бердик, калган маалыматты ээсинен аласыздар. WhatsApp, Telegram бардыгы бар, а? Ооба. Соодага береке берсин. Улагы тамай даяр аттарды издегендер, колдон чыгарбаңыздар. Жашы дагы жаш экен, туугандар, болгону 3 жаш, жазга 4 жаш болот экен. Мынакей, саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Келген адам чаап көрсө болот анан, а? Так. Улак болсо, улак апарып салып берем. Салып дагы көрө берет.